Söyley Maçkala. Таң яхшы болсун, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Дагыстан радионы кум редакциясы өзүнүн беришин башлады. Эфирде яңылыклар деген баялык программа. Микрофондун алдында редактор Мухиба Матова. Дагыстан Республикага иш сапар менен келген Темиргазы Кавказдын иштерине карайган министр Сергей Чеботарев Дагыстандын өкмөтүнүн председатели Артем Здунов менен бирге республикадагы бир нече социал жана промышленный тармактарда болгон. Сапардын барышында алар Теплица комплексте болуп, инфраструктураны Саньянын жакшылаштырма кереги хакында билдирген. Теплица комплексинин кулукчулары менен асфальтта газ жана суу менен таамин этүү хакында лакырлашкан. Оны булан бирге сапарда Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председателинин заместители, Дагыстан Республиканын билим бери жана илмий министри Умпазил Амарова, Дагыстан Республиканын экономика жана территория өсүү министри Осман Хазбулатов, Дагыстан Республиканын далапчылык жана инвестициялар иштеге карайган агенттигинин жол башчысы Башир Ибрахимов жана өзге хас вакиллер ортакчылык эткен. Юг Агрохолдик деген ачык акционер жамиятынын инвестиция проекти эки поселокто Маашкалага киреген Шамхал тирменине жана Кумтуркай районунун Түбө поселогуна жолго чыгарыла. Шамхал тирменинеги проект 53 гектарны куршаган жана 4 бөлүнүп күтүлө. Ондон курулган теплицалардын майданы 21,2 гектарга теңдеши жана 2 миллиарддан артык манатка бааланат. Bu yılda proyektinin ikinci bölümü tamamlanıp, halka paydalanırıga berilecek dep közalgat tulgan. Töbedegi 18 hektarını yerlegen proyektini teplitsalar üçün gerekli temir alaklar çıgaragan va sendviç paneller çıgaragan zavodlarını kuruluşu tamamlangan. Sonra şu proyektke göre 4000 tonna umumi güçü bulanı yemişler saklanagan va 6000 tonna umumi güçü bulanı ovoşlar saklanagan has yerlerini kuruluşu yürülüp tura. Ondan ayrı da ikinci proyektke göre 10 гектар yerge terepler ornatılacak dep közalgat tulgan. Federal ведомствонун жол башчысы сапарын убактысында Кикуниндеги консерва заводда чыгарылган мал буланына таныш болгон. Заводда эмиштерден жана овоштордон суулар, соттор, жаштар үчүн керектүү ашамдык маллар, эт жана өзгө түрлүү консервалар, шулай да хурбешни ар түрлүү кайдалары азырлана. Соңуна делегация Кумтуркай районунун Алмалы юртунда жерлешкен 450 буланы умуму билим берүү школада да болгон. Шо школа 2025 жыл болгунча убакты болгунча Темиргазы Кавказ Федерал округунун өсүү деген пачалык программаны өлчөүнө жолго чыгарылган. Коноктор школанын кабинеттерине, актовый жана спорт залдарына болгон. Школа 2017 жылда курулма башлаган жана ошол жылда тамамланган. Школанын умуму майданы 9000 квадрат метрден артык. Бина 4 бири-бири булан байлаулуу блоктан курулган. Школанын курулушу үчүн федерал бюджеттен 426 миллион манат акча көрсөтүлгөн болгон. Яңы школанын жакшылыгынан Алмала юртта окуган жаштардын үч смерлик окуулардан эркин этмеге жана бузулуп келген бинадан яңы бинага көчүрмөгө, азат этмеге имкандык туулунган. Школа алгы замандын шартларына жооп береген лапта алдыңкы курулуулар менен таамин этилген. Соңуна Сергей Чеботарев жана Сергей Здунов таныш болмак үчүн Маашкаладагы деңиз сатып алуу портта да болгон. Портта январь айдан баштап июль болгунча убактынын ичинде 1,400,000 тонна юк кабыл этилген жана өзгө жерлерге берилген. Кеткен жылдын ушул ай убактысы менен теңдештиргенде, бу жылда порттагы мал айланыруу өсүп 228%ге теңдешкен. Порттагы мал айланыруунун асуу даражасы нап булан байлаулуу. Жылдын башынан тутуп 1,000,000 тоннадан артык напны бермеге түшкөн. Соңуна буюлда куру мал, будайны жана цементтин өлчөүлөрү да өсүп 300,000 тоннадан арткан. Өткөн жыл алуу күндөрдө Россия Федерациянын президентинин Темиргазы Кавказ Федерал округдагы толук ыктыярлуу вакили Александр Матовников Дагыстан Республикага иш сапар эткен. Сапарда ортакчылык эткен Дагыстан Республиканы башчысынын бош арын замалыкка күтөгөн Владимир Васильев, Дагыстанга иш сапар эткен вакиллер Россия Федерациянын Темиргазы Кавказ иштерине карайган министри Сергей Чеботарев,
Россети деген ачык акционер жамиятынын генеральный директору Павел Левинский булан Александр Матовников республиканын социал-экономика өсүүнүн бир нече тарматтарына байлаулуу масаланы арага салып ойлошкан. Соңуна Матовников Россети деген ачык акционер жамиятынын компанияларынын бирге иш көрүүнө байлаулуу үйрөнүүлөрүн тамамланууна багышланган чараларда ортакчылык эткен. Россиянын башчысынын толук ыктыярлуу вакили Владимир Васильев, Сергей Чеботарев ва Павел Левинский булан бирге Дагыстанна Россети деген ачык акционер жамиятынын бөлүктөрүнө калган хас техника булан таныш болгон. Үйрөнүүлөрүн ябылууна багышланган хас чарада чыгып сөйлөй туруп Александр Матовников кыска убакыттын ичинде электробайлаулук холдинг өткөргөн ишине кадарына ва асылуугуна өр баа берген. Бир айынын ичинде Дагыстан байлаулук компаниянын 8 жылдык инвестиция программасы жашоого чыккан, деп эскерген Матовников. Онун сөздөрүнө көрө, Темиргазык Кавказны, шулай да Дагыстанны электробайлаулук системасына көп четин масалалар тоолунган. Шоланы арасынан лапта суусу, ток жүрүгөн теллени эскиленгенлиги, электрогүчүнү зая болуп тас этилегенлиги, шулай да колдонгон токлор үчүн акча төлөнмөгөнлүгү саналат. Bu yılının başından başlayıp, İyül ayının birine yerli, okrutlu regionlarını toklar için tölenmeyi toplanan umumi akça borcu 27,5 milyar manatka tengleşken. Şu borç akçanın 30% Dağıstan'la toplanan, dep eskergen Aleksandr Matovnikov. Ötken uydanıyorlar, ozokta, bağırda masalanı çeşmegen, tek çeşmek için yol salgan. Matovnikov, Şu işte ortakçılık etken Rosseti degen açık aksaner camiyatının yolbaşçılarına, ulukçularına, Dağıstan Respublikanın halkına barakalla bildirgen. Dağıstan'na hali enniden sonuna şu iş uzatılacak. Üyrenüvlerine hazırlanıvde ve ötkerüvde aktif ortakçılık etkeni sayalı, Rusya Federasyonu Prezidentini, Temirgazık Kafkas Federal Okrug'tağı tolu ihtiyarlı vakili, Dağıstan Respublikanı hükümetinin председателini, заместителini boşarın zamalı kalkı degen Ramazan Cafarov'a, Россетинин генеральный директору Павел Левинскийге, баш инженери Дмитрий Гвоздёвга ва өзге хас вакиллеге Юрий Зайцевге, Антон Второвга, Арсен Моловга баракалла кагыздар тапшырган. Үйрөнүүлөр Дагыстандын 6 районуна июль айынын 20-сынан башлап август айынын 20-сы болгонча узатылган. Яңылыктар деген баялык программаны узатабыз. Энергетика кулукчуланы биринчи бүтүн Россия үйрөнүүлөрүнүн ябылууну хас чарасыны барышына Владимир Васильев Каспий деңизде батылып бараган яшчаны куткарганы саялы үйрөнүүлөрдө ортакчылык эткен кулукчулар Москванын Бирлешкен электробайлаулук компаниясынын филиалынын бөлүгүнүн баш специалисттери Дмитрий Саталкинева, Алексей Малышевге Темиргазык Кавказдын регион ара байлаулук компаниясынын бөлүгүнүн начальниги Александр Маркеловго саугат сапта эстеликке Дагыстан Республиканы башчысынын хас саатларын тапшырган. Бир ай ал жакта биринчи бүтүн Россия улуу өлчөүдөгү үйрөнүүлөрдө ортакчылык этмек үчүн Россиянын 78 регионунан Дагыстанга 2500 энергетиктер келген. Şu vaktinin içinde energetik kulukçular açık, buzulgan tok tellerini izolyasiya etilgen tellerge alıştırgan. Şolay iş köp yılların uzağına yaşauga çıkarılmagan bolgan. Belgili ekenimik, Karabdokent rayonunun yurtlarına da bütün Rusya üyrenüvlerini ölçeğine elektrik yarık beregen kurallarını yangırtuu ve yaraştıruu işler yürülgen. Şu işlerin ahamiyatlığı hesapka alınıp, Karabdokent yurtta Ulubi Buynakskin atındağı Yal Aluu Parkı'nın aldığına eskerilgen harakatka kurşalgan Rosseti degen kampanyanın bölüklerini, kasbuççularını hürmetine konsert ötkerilgen. Bizde asular boyunna medeşlegenine emik, gelgen konaklarına yurtlar tatulu tatlaşlar ve Kaplanavna atındağı ergişlerini horu aytağan yer bulan karşılap алдына чыккан. Келген конаклар жерли хакимлик курумдарынын жооптуу кулукчулары менен бирге улуу ватан дауда жалларын курбан эткенлерине эстелигине гүл байланмар салган. Россиянын мердеши маданиятынын район центринин кулукчулары Искендер Исрапилов, Гүлан ханым Ахматова ва көп өзгелери жыйылганларга өздөрүнүн ырларын савгот эткен. Эскерилген районунун Зеленоморск юртуна иш көрөгөн Чахри деген ансамблинин ортакчылары милли бийүүлөрүн көрсөтүп караучуларынын курчун казанган.
Шолайлықта юрулар келген қонақлар арасын болмей бұсы атқы уақытыда хар күнне келе юрутеген харакатына өзені разилиген білдірген. Келген қонақлар өзерді соғылаған құрш милли мақамлаға көре бейген. Бүтін Россия үрен-үлені юрутмек үчін біздің районыны таңлаған саялы Россети деген акционер жамиятыны генеральный директоры Павел Левинскийге, республиканы басшысы Владимир Абдулалиевичке өзімнің разылығымды білдіремен. Өзені ахлулерінен Иракта біздің районына электрик ярықны болдыраған ясандыруланы яраштыруға белсенген 750 де касвучуны алдынна баш егенімді білдіремен. Деген Карабдахент районыны хаким басшысы Махмуд Амиралиев. Өз кезегінде МРСК Северного Кавказа деген акционер жамиятының жолбасшысы Юрий Зайцевді бүгінлерде жүрілген харакатының датшасына ескерілген районына шайғалланы үлерін бір де таймайған күйде электрик ярық бұлан тәтмін етмек үшін имкалықлар шайлы артажағына жиылғалланы инандырған. Шоннан соң естелікке сұраклар шығарылған. Яңылықлар деген баялық программан давам етебіз. Россия Федерацияның оборона министрі Сергей Шайгу ішчі сапар бұлан ғыбла аскер округға келіп, Каспий флотилияны Маашқалада уа Каспийскіде ішченіп тұраған құрылушларын тергеген. Аэропортта федерал министріні Дағыстан республиканы басшысыны бошларын замалыққа күтеген Владимир Васильев уа Дағыстанның үкіматыны председателі Артем Зунов қаршылаған. Аштарханнағы флотилияны Каспий шарға көчірегені бұлан байлаулы ұлы құрылуш іштер жүрілі. Пирсер, причаллар, улуклар күтіп пунктлар, яшаулык үйлер, маданият центрлар курула. Маашкалада да причаллар уа гидротехника имаратлар иштенежек. Каспийсте бу сааткы уакты аскер кулукчуларга турмага үйлер курулаганынан кайры ял алма болурдай маданият центрларда азирлене. Аскер поликлиника ачылган. Көз алгаттуулган иштени яшоого чыгарылууна байлаулуу аскер ведомствонун башчысы Дагыстандын жолбашчысынын да ортакчылыгы булан кеңеш өткөрүлген. Флотилия Каспийске көчүрүлө деп токтоштурулган буйрукка оборона министри Сергей Шойгу буйылны апрель айынын экисинде кол салган. Флотилия Каспий деңизи регионуна Россиянын ыктыярларын саклайт. Онун суунун үстүнө юзеген кемелери, сууда батылууларды издеген ва көмөк этеген кайыклары, авиациясы, деңиз жага аскер бөлүктөрү, хас техника ва тыл бөлүктөрү бар. Флотилияны аскер күчүнүн имкалыклары арттагы 3 жылдын ичинде мекелештирилген. 18 жаңы кеме кайыктар келген. Шолонун арасында Буян М, Град, Свиянш, Углич деген ракеталары буланы 3 кичи кеме ва Серна деген дагы да 2 тергеу жүрүтүлген кайыктар бар. Великий Устюг кеме калибр деп айтылган ор даражалы ракеталар булан ясандырылган. Дагыстан башчысынын бошларын замалыкка күтөгөн Владимир Васильевни Курбан Байрам улан кутлоо. Мен Дагыстандын баарда бусурмаларын сыйлы Курбан Байрам улан хак жүрөктөн кутлайман. Шу байрам биздин умумий рух варислигибизди айрылмас кесеги, паракатлыкны, намусунун жолуна кас этүүнү болдураган, жанын ва сауа каркарасын тазалайган асыруу байрам санала. Курбан байрамын белгилеу патшалыкны ва бусурман бирликтерини пайдалы бирге иш көрүүнү өсүүнө, маданият варисситни сактоого, рух билим берүүгө ва жайыл насланы тарбиялоого этеген абат санала, деп эскерген Васильев. Курбан байрамын белгилеу ватандаштыгы ва халкынын арасындагы дин ва милли ара разылыкны урмет этүүнү ва бири-бирөөнү аңлоону дагыдан дагы бекештирежегине инанаман. Хар ахлюде, хар уйде сүйүнч ва сүйүү, рух байлык ва урметлик болсун деп узаткан Васильев өзүнү кутлаган. Кутлоонун акырында ал барда бусурмаларга саулук, насип, жакшы иштен жашоого чыгармак үчүн кас этүүлөрдү үстүнлүктөр жараган. Бизде Дагыстан радионун редакциясынын кулукчулары барда бусурмаларны, дагысталыларны, радио тыңдоочуларны сыйлы Курбан байрамы менен хак жүрөктөн кутлайбыз. Сизге саулык, узак өмүр, үйлөрүңүзгө жакшылык, сүйүнч, береке урайбыз. Соңда сизге курмалыгыңызды Алла кабыл этсин. Байрамыңыз кутлуу болсун деп айтмага сүйөбүз. Şunu bulan, bugünkü yangılıklar деген баялык программаны тамамлайбыз.